Ассалому алейкум, урматтуу жалпы YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен жолугуштургандан абдан кубанычтамын. Бүгүнкү сиздерге көрсөтө турган биздин ролигибиз Москва шаарындагы эмгектенип жүргөн биздин бир туугандарыбыздын ата энесине болгон сагынычы кусалыгын чагылдырып көрдүк. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, чогуу видеороликке көңүл буралы. 6 жылдан бери иштеп жүрөм. Москвада 3 жылдан бери жүрөм. 2 жыл, 2,5 жылдан бери бияктамын. 5 жылдан бери Москвадамын. 2 жыл болуп калды. 2 жыл болду. 2 жыл. 4 жылдан бери ушул жакта. Күн болду. 1,5 жылдан бери жүрөбүз биякта. 7-8 жыл болду. Москвадан уже 4 жыл болуп атат. Апамды көрө элегиме ошо 2,5 жыл болду. 3 ай мурун жолуккам. Апам 2 айдан бери көрбөйм. Апам почти бир жыл болоюн деп калды. 2 ай мурун. Ата энем Москвада, жанымда. Ата энем күндө жанымдан, күндө. Кандай бери көрө элексиз? Телеграм иштетебиз Москвада. Жаштыгымда бир жолу жугам, анан былтыр барганда жуйм деп аракет кылгам, бирок жуа албай койгом. Жок, апам жашай элек. Жок, көрө элекмин. Барайын, иншалла, барайын, иншалла. Жок, жуа элекмин. Кудай буюрса, жууйм. Жууган эмесмин, тырмагын алып бергем, бирок эмне кылган эмесмин, жууган эмесмин. Иншалла, Алла кабыл кылсын. Бутун жок, массаж кылгам, бирок жуам деген ниет бар. Ооба, бутун жууган эмесмин, өпкөм. Эми жакында ниет кылып атабыз, барып эң биринчи эле ошо бутунан өп, бутун жууганга ниет кылып атабыз. Жууайын деген ниет бар да. Менен бирге. Бутун жуудуңуз беле? Жок. Барып жууганга. Иншалла. Менен деп куттуктап коеюн дегем, апа, сизди жакшы көрөм. Машалла. Апам, мен сизди жакшы көрөм. Мен сиздерди сагындым, бул алыс жолдо жүрүп, ушул жерде. Мен сизди жакшы көрөм дейм. Машалла. Ассалому алейкум, апа, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Апа, мен сизди жакшы көрөм. Сизди катуу сагындым. Атам экөөңүздөрдү. Катуу сагындым сиздерди. Мечиттен чыктым азыр. Алло, ассалам алейкум. Ата, кандайсыз? Мен Элеман, балаңыз. Сизге бир сөзүм бар эле. Ушул немеге чейин өстүргөнүңүзгө чоң рахмат айтайын дедим эле. Ушул ыймандуу кылып чоңойтконуңузга. Сиздер бар, бейишим бар дегендей. Чоң рахмат, ата. Алло, апа, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Мен Данияр, апа. Ушу сизге бир айтар сөзүм бар эле, апа, ошону айтайын деп. Ошо сизди ушу жарык дүйнөгө келтиргениңизге аябай чоң ыраазымын. Ушу Алла ыраазы болсун, сиздерге дайым ден соолукта болуңуз. Биздин астыбызда күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Дайыма ден соолукта болуңуздар, апа, атам экөөңүздөр күлүп жайнап жүрө бериңиздер, эч качан капа болбой дайыма күлүп жүрүңүздөр, апа. Мен ушу жарык дүйнөгө келтиргениңиздерге өтө чоң ыраазымын, апа. Сиздерге Алла ыраазы болуп, Алла өмүрүн берсин, апа. Ассалам алейкум. Кандайсыз, ата? Жакшы. Жумаңыз маарек болсун. Мен азыр жумадан чыгып сизге чалып аттым эле, ата. Ата, мен сизге айтайын дедим эле бир сөзчү. Мен сизди жакшы көрөм, ата. Алло, ата. Мен сиздерди жакшы көрөм, апам экөөңүздөрдү. Алло. Ассалому алейкум, рахматуллахи баракату. Апа, кандайсыз? Жакшы, Аллага шүгүр. Жума маарек болсун, апа. Апа, мен сизге айта турган сөзүм бар эле, апа. Мен сизди сүйөм, апа. Мен дагы. Рахмат, бизди чоңойтуп, жакшы тарбия берип, ушул деңгээлге жеткизгениңиз үчүн. Рахмат, балам. Сиз менин бешигимсиз, апа. Ассаламу алейкум. Апа, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жума мубарек байрамыңыз менен. Жаным апа. Мен сизди сүйөм өмүр бою. Апа, менин бейишимсиз сиз. Мен эки дүйнөдө бактылуу болом. Ооба. Оорубаңыз эч качан, Алла Тааланын эки дүйнөдө сүйгөн пендеси болуңуз. Жаным апам. Алла Тааланын сүйгөн пендеси болуң, апа. Майлыңыз.